Этномедиа эскертет. Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 199-чү беренесине ылайык, автордук укуктарды бузуп, ташманы кандайдыр бир жол менен көчүрүп алуу жана мыйзамсыз таркатуу 2 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат жана ири өлчөмдө айыппул салынат. Аракет кылып атам сага. Жигиттердин колдорунда китеп, анан гүл болот. Сен аларды ошолордон таанысың. Жок, мен сен менен чогуу барат окшойм. Сен дагы барбай койчудай болуп атасың. Биз белгиленген кафеге келебер. Ошол жактан жолугабыз. Пока. Ага, макул, сезим. Көрүшкөнчө. Сен татынакай экениңди жана телефондо сүйлөшкөндө эле билгем. Табасы только фасон менен окуп калсы да. Ты очень красивая, милая девушка. Мага жага турган кыз опыттуу болуш керек. Акылдуу, жакшы жумуш иштеген. Бир-эки братчикканы кошуп койгондук кой, ошолор эле понт туруп, мага сомпом чарып турат. Жылга бар кеттер чогултабыз дагы, базарга барып бизнес кылабыз. Мы же сейчас боремся как? За равноправие? Ну почему мужчина должен работать больше, чем женщина? Кыргызстан боюнча кыз көп да? Ошондуктан ар бир эркекке 3-4 кыз туура келет. Таксам, мындай 5 метр көкөлөдү да кой, ошол моментте бир братан чалат да кой. Сенин көздөрүң жүрөгүмдү элжиретип баратат. Женщина, она может и убираться дома, и работать, и обеспечивать семью, и расти детей. Дагында мүнтүргө Мерседес ана ошондон келген да? Каразам жанагы дагы эле калкып туруп. Мужчина должен просто поддерживать женщину. Чарчасам мен ага массаж жасап берем. Мага оор деле эмес. Ошону бирөө сиз болсоңуз. Калган эки кызым каякта жүрөт болот экен. Таңынын тагыда жүдөм катты, эки даштык шипил балак болгон, үй куруп койгон. Мен жанында эле жүрүп постоянно. Элли ком сен үчүн эле билесиңби? Это же наоборот плюс в наше-то время. Ошо үйгө катын керек болот. Ошо катын болуп берчи мага. Сен үйүңө баралыбы? Же меникинеби? Үй бүлөң бар экениңе унутуп калдыңбы? Главный мени бакса болду. Эми могу таанысыңбы я? Эу! Ачыгын айтканда айылга мал караганга киши керек. Ошон үчүн үйлөнүш керек. Мен буйруса Кыргызстанда номер 1 режиссер болом. Кечиресиң, мен жолугушум бар эле, бир өрүнчү. Не, мен жакпай калдым сизге. Досумда мага ошонун красавчик жигитке сулуу подружкаларыңыз болсо таанышып коесуңбу? Чарчасаң дагы, башың ооруса дагы мага отмазка кылба. Жолугушууга барасың. Бардыгы бүтүп атат сен. Ушинтип жүрө берсең эле алдыңа келмек беле сага. Эми аларың деги ишеничтүү. Мен сага жамандык каалачумун беле. Эң сонундарын, эң каймактарын чогултуп коеюн. Өзүң күнөөлөсүң, кеч келдиң го. Мен сенин характериңди билип, ар бирине 5 мүнөттөн бөлгөм. Кайдан билиптирим бардыгы бир учурда чогулуп алаарын. Эмне кылабыз?
Çındığında ngay sabal bolup kaldı. Men girbeyim. Girsen özün gir. Ay. Men moo men qaytıp kirem. Çımçıktay kaçıp geçti o. Sonunda ilan koydu da. Makul. Sen güt otamanda. Begimay, siz mi? Siz. Men Bakıt. İnternette sülüşmedik bile. Aa. Çında kimdin kim ekenin bilbey alın mı? Özüm de oşan toylağım. Барын бир жерге чогултуп алсыз го. Келинсе отурасыз. Отур байла коёюн. Сиз аябай тайманбаган кыз экенсиз. Боюнда бартып свиданияга чыгып. Амне болуптур? Боюнда аялдар жолдошуга барса болбойбу? Болот. Айтайын дегеним, боюңузда бар экен жакшылап ойлонуп көрсөңүз, эгер артка кайтуу жол болсо, кайтканыңыз оңго дейм. Мен эмнен ойлонушум керек? Баланы? Баланы? А баланы алдыртып салам да. Мен сизди дагы бир жолу жакшылап ойлоп көрөт деп үмүт кылам. Ийгилик сизге. Алды байла кой. Мен барына макулмун. Мен сени алам ошо бойдон эле. Balan bana gerek. Sen odasın mı? Ben özüm balan olmayı sürüyorum. Sen aldırmayla koy. Bana şu balan benim gereksin bana. Yok ben çünsem. Ben senin filoşkunu muğu oturdum. Büt parçalıktı bana. Bana senin de kız gerek. Sen aydım. Belki siz Turamiz için aldınız. Yok. Ben de maskem de var, akçam da var, üyüm de var. Bağır var. Sen kansana böyle koy çoğum. Yok. Sen kızım. Filoşkunu alsan kondu. Var demişti. Hey. Sen degen. Sen degen azır iş duraysın mı? Men azır milicia çakırtam azır. Bayke oksanız. Bayke. Bayke. Bayke oksanız. Men psikbalinsada işte. Bul menin patientkam, bul oruyt. Bul psikalık çaktan jabır kagan da. Bayke. Anam başın desin getip koymayız garo. Ya. Bul emni degen nadatılık. Bul emni degen akmakçılık. Öt. Öt. Moğa iki tüs sop getti. Can, ben erkek tık kasiyetim ne getim? Uğut, uğut, tık, uğut, tık. Özün bir sekmalin oysu. Bırak saat çoğun rahmat. Sağa işinse bulat. Sağaç? İşinse bulu. Onu okup durup özüm cintik çağırsam bulu. Oho. Barın toluk cazıp koyup dursun ko. Hem gayrı gayrı sıra yürşet de oşun için bardığın değer de koyulsun. Uşulu vaktka çeyin bir ile cigitmenin sülüşkünüz. 18 yaştan 25 yaş kaçayım. 25 yaştan genç. 25 yaştan giyin tıtını işledim. Kariyere durdum. Surayın degenim sen tört tarafı töp gelişken kız ekensin. Bardık çağından yetişken. Emnege uşul vakit çeyin turmuşka çıkmadın? Sevi hazırkı erkeklerin sapatı öte dömen. Ne gülkülü burada kayıttın mı? Özüm cünde etmiş miyim daha güleyim? Ben
бизнес кылганмын. Байгамын, банкрот болгонмун. Үйлөнгөнмүн, ажырашканмын. Демек, баарын көрүп койсуң да. Бирок мен үйлөнүп ажырашканым сен үчүн калыстык болбой калат го. Мынча шашылып кимди кылып алдың? Бир ууруну. Ууруну? Анда ал жөнөкөй нерсе урдап алыптыр, э? Бакыт. Сага чоң рахмат. Мен бир аз жумуштарым бар эле азыр. Макул. Танышканыма өтө кубанычтамын. Буйруса дагы жолугушабыз деп үмүт кылам. Жакшы кал. Бул жигиттин жөнүндө интернеттен карап чыккам. Орто эле жашайт экен. Акчасы деле аз. Мен үчүн акчасы маанилүү эмес, подружка. Эң негизгиси адамдык сапаты. А, жана Ильяс дедиңби? Аябай сагынгансың го. Көзүңө көрүнө баштаптыр. А, мен сүйгөнүм келди. Мейли, көрүшөбүз. Эсиңден чыкпасын, кечинде өзүм алып кетем. Окей. Бай. Пока. Акция от мобильного оператора О. 10 гигабайт интернета в подарок. Подключаем новый тарифный план. Переходи на О. 395 плюс ОТВ. 30 гигабайт интернета без деления на день и ночь. 15 минут бесплатных звонков на других операторов. Интернет-пакет на Инстаграм, WhatsApp и Telegram. Бесплатное мобильное телевидение ОТВ. Подключаем в приложении «Мой О». Оплачиваем один раз сразу за 4 недели. Полный пакет услуг. Выгодно, удобно. Переходи на О. Все, что тебе нужно. Аделя? Сен баягы красавчик жетиң эмне болду? Ой, жүрөт күндө үйлөнө албайлыбы деп коюп. А жана киши ким? Алар деген жаңы рекламага тендер уюштуруп жатышыптыр. Айдын аягында ошол рекламаны мага берем деди. Сен жумушуң да кыйын. Жумуш үчүн өзүңдү да аябайсың. Ой, мен өзүмдү жакшы көрөм. Муну деген бирок менен эки коёнду атуу деп коёт.
Sen onu жакшы көрөсүң бү? Ооба, жакшы көрөм. Ал өтө тамаша көй, акчасы көп, колу ачык киши. Анан дагы төшөктө өтө тажрыйбалуу. Тигиниңден жаш алтымышка барып калган го. Амага баары бир. Мен аны Аташка деп коём. Бир нерсени айтайын, экөөн келечегим жок. Ал чал менен келечектин кимге кереги бар? Мага анын азыркы учуру маанилүү. Мен аны жакшылап ыраазы кылып туруп, анан пенсияга узатып коём. Акырын сүйлө. Кыздар, айтсаңар силер дагы. Же эмне мен туура эмес сүйлөп жатамбы? Же силерге дагы бирден Аташка таап берейинби? А, Бегмай, саламатсызбы? Бегмай, сен Еврострой Инвест деген фирманы уктуң беле? Угушума караганда Европадан чоң инвестиция менен келиптир. Рекламалык өнөктөш издеп атышыптыр. Алардын жетекчиси Илан деген жигит экен. Илан. Рекламалык агентствонун баарын чакырышыптыр. А, сен Айкага айтып кой, а Клараға мен айтып коем. Макул. Колдон чыгарбашыбыз керек, бул чоң клиент. Аракет кылабыз. Эртең барабыз. Макул. Яшбеке. Сен айткан рекламалык агентствонун адамдары келишти. Мен сураштырып тактап чыктым. Сиз айткандай, эшиктин көзүн жакшы билгендердин бири бул Бегмай экен. Ал көптөгөн проекттердин үстүндө иш алып жатыр. Эң кызык ал турмушка чыкпаптыр. Анан да жөнөкөй эле кичи райондордо жашайт экен. Чыгыш бештеби? Келишти. Саламатсыз. Кош келиптир. Саламатсызбы? Менин атым Эрик. Ильяс. Биздин компаниянын жөнөкөйлөрү. Ильяс. Тешибиби? Клара. Саламатсызбы? Клара. Ильяс. Бегмай. Көрүшпөгөнүбүзгө көп болду. Кандайсың Бегмай? Өтө жакшы. А силер тааныштыңарбы? Ооба. Биз таанышпыз. Абдан жакшы. Жүрүңүздөр. Жүрүңүз. Жүрүңүз. Кандай келип алдыңыздар? Жакшы. Сен кайдан келдиң? Мен бир досум чакырган. Айымдар жана мырзалар. Анда эмесе Европадан келген Инвес курулуш компаниясынын көздөрүң түшүп калыптыр. Ильяс мырзаны чакырып койсок, кол чыгарып тосуп алыңыздар. Рахмат, чоң рахмат. Мен Кыргызстанга кайра келгенде менден баары эле сурашат. Ильяс, сен эмнеге келдиң деп. А мен эмнеге келбешим керек? Мен өзүм кыргыз болсом, өзүмдүн мекениме кызмат кылайын. Мурунку жигитиңби? А досторум болсо айтат, Ильяс, сен бир кызды жакшы көрүп калып эле келдиң деп.
Eğer de çın da öyle men bir kızı jakşı görsem, anı süysem, al üçün benim nege kelbeşim kerek? Sebebi men bir kızı süyüp, anı baktılı kılıp, anı menen birge çoğu jaşay turgan, jakşı jaşoogo tatlıktuu erkek mi? Mundan köp jıl murun, başkaça aytkanda 7 jıl murun, bir adam maga mıntıp aytkan. Eğer de senin akçan jok bolso, anda sen astına çoğ maksatlardı, oy planlardı koy albaysın. Ankeni anday çoğ maksatlar akçalı olardı kığana de. Men oşondo oşol sözdün manisin düşünbep türmün. Men al geste praktikada jürgön jönökel arkitektör bolçum. Men firmalar akçalılardın eşigin dalay kattılar. Orun karma üçün tohto bolu gerek. Men de jakşı planlar var. Jakşı proyektiler var. Oşolor dişke aşır al desem, bar ile jok, jok dep meni sırtka çıkarıp koyuşucu. Alar aytışak. Sen kalagan... Hazır akırın turabız. Jürmen meni. A eger de sen karaba. Biz kalagan nerseni jazasan, anda biz saga akça berebiz deyişucu. Alın ne çıkıp et? Jandagısı kim? Buyursa, jakşı işlerdi çoğu kılavuz. Ben sizlerge jakşı bağıt berem. Jakşı işler çevizdeki nümütten. Evrastro Invest biz için ötte çoğun klient. Ötte gerekli adamlar. Ama. Kana kimde kanda oy var? Aa, mınday kılsak kanday bolot. Men barayın. Анткен өзіңіз білгенде мен сұлу, анан жашмын. Бірінші разведка алыш керек та. А егер менің қолыман келбесе, анда... Анда Клара жабарсын. Эр Қадырович. Негізі біздің уақыты ұстар. Сұлулардың барлығы барсын. Анан кім азу шыл іште берсін. Муну өзүңүз эле айтып коюңузчу, Эрик Кадырович. Эми бул жумуш... Мен барам. Кана, эми баарыбыз Бегимайды колдоп турабыз. Эрик Кадырович, эмнеге Бегимай барат? Эй, жөнөт. Бегимай? Кечиресиз, уруксатсыз кирип кетти. Эч нерсе эмес, бара бер. Кел. Жол болсун, келип калыптырсыз. Биздин компания сенин проектиңе сценарий жазды. Ошо сценарий боюнча кыскача айтып берейин. Кел отуралы. Жок, отурбайм. Сценарийдин кыскача мазмуну мындай. 18 жаштагы жаш кыз, 25 жаштагы жаш жигитти сүйүп эрчип жүрөт. Ошол убакта ар бир күндү экөө чогуу өткөрүшөт. Жакшы күндү дагы, жаман күндү дагы бирге болушат. Ара жолдон катуу урушат, тарынышат, кайра жарашат. Ойлонуп көрсөң, өзүнчө эле бир чыныгы сүйүү. Ушундай күндөрдүн биринде жигит айтат. Келечекте мен максатыма жетсем, сенин кылган ар бир жакшылыгыңды эки эсе кайтарып берем дейт. Жакшы маалымат таптым архитектура жөнүндө. Неге мен буларды мурда көргөн эмесмин? Огурцы и патиссоны.
Sen neге жазып атасың? Жөнүнө эстеп калыш үчүн. Ушун барын жазып жүрөсүң сен. Неге? Кийин буларды мен сага кайтарам. Эки эсе кылып кайтарам. Байыркы. Бул дептериңди мен өзүмө сактап койсом болот? Кайтарбай коёт атасың. Качан кайтарыш керек? Азыр. Бир поддондо 480 штук, бул мен 481 болду. Бияка колуңузду коюп берип коюңуз. Рахмат. Компот бар. Кетип кийинкисин. Эки жүз он упаковка. Вопрос. Сен мен ичинде ушулардын баарын кутултайын деп атасың. Сен өзүңө эки эсе кылып төлөп берем дегенсиң. Мен буларды унутуп калбашын жазып турбу. Түшкөн самал көктөн бар асманым, татынамай жолун карап калдым. Калайыма келген жанды бөлбө о жаратканым. Керек эмес бага башка адам, мени карай жаным ташта кадам. Сен бүгүн аша чагып жибергендейсиң. Жашоодогу ар бир нерсени эсептеп бүтчү эле. Ал өзүчү. Өз аша чагып жүргөн жокпу? Экөөбүз чогуу жүргөндө бир жылда 7 жол жумуштан айдалды. Шылтоосу эле мен акмактарга эч нерсе жасабайм дейт. Анан мен да айттым. Мен да акмактарга эч нерсе жасагым келбейт. Анан экөөбүз катуу уруша кеттик. Кийин мен жумушка кеттим. Кайра келсем ал жок. Эрип кеткендей жок. Неиз мага бар бир. Каяка барса ошол жака барсын. Бирок мага бир ооз айтып койсо болот беле? Неге? Неге андай кылат? Дагычу. Бакыт менен таппай калдым, билесиңби?
Балак, мен Ильяс. Ой, сен кайсыл квартира жашайсың? Ахыр. Жетти чу. Күлүч мурахта. Азыр азыр. Мен үйгө бармайбыз. Үйгө барбайбыз. Үйгө барбайбыз. Мен Ильясты жети жыл күттүм. Жатып эс ал бүгүн. Түшүнөм сени. Эмне болтосуң? Жакшы элеби? Жакшы элеби? Жатып эс ал. Ильяс. Ильяс, Ильяс деп. Ильястын үстүнө кускпайсыңбы? Менин үстүмө кускпай. Көз чогу бирге болобу. Керек эмес мага башка адам, мени карай жаным таштак адам. Жараланган сезимимди эми карылайм кайрадан. Good morning. Бегмай, жакшы аттырдыңбы? Кандай эс алдың? Ким уруксат берди сага менин буюмдарыма тийенге? Бегмай, уксаң? Бегмай. Бегмай, уксаң? Бегмай. Бегмай, уксаң? Сен туура эмес түшүнүп калдың. Сен эмне чечин алгансың? Сен кечинде мас болуп бардык жака кузуп салгансың. Ана мен сенин да футболкаңды алмаштырып койдум. Уксаң сен? Айтсаң? Бегимай. Коя турсаң дедим го. Кандай болду? Сезим.
Sen kanday düşünbüysün? Kişen bir örgü koysun. Şunun bir özümü gül alvaydım. Memni. Bir örgü day sen 18 yaşta kız bölüm. Taşattın o. Ha, basam. Güyüm sana 37 yaştağı şeyin işte cigit daha koyup. Девочки, соблюдаем тишину, продолжаем медитацию. Үшінші күні жолы шығарыз. Рахмат сізге, байке. Саламатта қалыңыз. Қабарласып тұрамыз. Тағы кастинг пе? Немче шашылып чакырып, не болду? Бакыт, келе көз жакшылап эстелчи. Кече түндөсү эмне кылдык? Не кылып турбуз? Эми мен көйчү алып турмун. Анан эчтеке деле болбосо керек, э? Бул эркекчиликке жатпай калмак. Бакыт, мен сенден чындап эле суроп атам, тамашасы жок эле. Сурай бер. Эмне өзүнчө эле джентльмен болосуң? Мен сени түшүнбөй атам. Ден соолугуң жайында элеби? Жайында. Бардык жагынан таптаза. Эмне сен оорукчансың го? Өзүң оорукчансың, уктуңбу? Мен таптазамын. Алло, Сезим. Сен күйөңдү эмне менде өчү барбы? Какта бир чал менен тааныштырып. Эмне кылып атасың? Азыр сюрприз жасап атам сага. Ханшам, тамактана турган учуруңуз болду. Саат канча болуп кетти? Ай, кеч болуп кетти турган. Ач колгомда билбей калыптырмын. Катуу ачка болгондо ушундай болот, сезбей каласың. Негизи оорунун баардыгы ашказандан башталат. Убагында тамактаныш керек, жүр, тамактанала. Макул. Сенин аркаңдан жоқсам болобу? Не баардык кыргыз кыздарын суктандырайын деп чечтиңби? Баардыгын суктандырайын не кылам? Сени суктандырсам эле болду. Баарын алып алып кантип калам мен? Чындадам экен. Кайдан алдың? Өзүм жасадым. Э? Тамак жасоо боюнча сен сыноодон өтө алдыңбы? Билбейм. Ан үчүн сен мени дагы 3 ай барышың керек өз тамагың менен. Эмне чыкпайсың? Куруп кеттиңби? Бирөө 3 айлык сыноого макул болобу? Бирөө макул болуп 3 ай срокту береби? Макул, сен жеңдиң. Ал тамактан. Эмне болду? Чындап эле катуу ач калган окшойм. İçim oru tat. Alo. Alo. Begim ay kandaysın mı? Ben sana jolgayın dedim bile mi? Kayaktasın mı? Begim ay. Ben bugün boşu oyum. Begim ay. Katı oru tat. Ay içim. Ne oldu? Begim ay. Begim ay. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Бул эмне коридор жок? Ай жигит, азыр кыш мезгили, оору көп. Ушул жерден оорун таап алган эмесмиз. Байке, бул эмне оору болушу мүмкүн? Менимче бул ашказан ооруйт го бул кыздын.
Hazır analizler çıksa tap aytıp bereyin. Ana mende bir künü var jigitter. Bul kız boyunda bar emes bile. Атасы ким? А сиз белеңиз. Агай анализдер чыкты. Эй, мына анализдер да чыгып калды. Ошол мен ойлогондой эле экен. Гастрит бар экен. Эч кандай коркунуч жок. Үйгө бара берсеңер болот. Негиз үйгө барып эле диетаны жакшы сактап койсоңор жакшы болуп кетет. Кандайсың? Сен кече кеткен жок белең? Ооба. Бирок жаман ойлобо. Мен диванда жаттым. Антип карабач, чын эле диванда жаттым. Кече катуу коркуп кеттим. Дагы жакшы качып кетип турсуң. Мен сени ойлогом, сынап атат го депчи. İlyaz'dın bardık nersesini çoğultup, cinap, upakovkalap koydum. Irgıt vereyim bi, ce, alparıp vereyim bi. Bardık caman nerselerdi çoğultup, ушунтуп салып ыргыт өргөнгө мүмкүн болсо. Ошондой кылса болот. Бирок сен өзүң ошону каалайсыңбы, каалабайсыңбы ке ошондо? Бул менин өткөн күндөрүм. Сен дагы эле мен менен мамиле кургуң келеби? Кимдин өткөн күндөрү жок. Баарыбыздын өзүбүздүн тарыхыбыз бар да. Мен ага көңүл бурбайм. Сага менен эмнем жагат? Сен жакшы адамсың. Жакшы адамдар өтө көп. Чынын айтсам, мен сенин Ильязга болгон мамилеңди карап туруп, бир нерсени түшүндүм да. Сен сүйүүгө биринчиден чын жүрөктөн, экинчиден акыл менен мамиле кылат экенсиң. Экинчиси туурабы билбедим го. Бирок биринчиси ар бир адамдын колунан келе бербейт. Сен ошондо сүйүүгө акыл менен мамиле кылган кызды тапкың келбейби? Мен биздин сүйүүбүзгө акыл менен мамиле кылган кызды тапкым келет. Башка бирөөнүн эмес. Ошончо ишенимди каяктан алып атасың? Негизи ишеним гана адамдын максатына жеткирет да. Бирөөнү күтүп атасыңбы? Бегимай. Илияс, сен эмнеге келдиң? Кандай болуп калдың? Ден соолуктарың жакшыбы? Жакшы, менде жумушум бар беле. Мен тиги проектилер менен таанышып чыктым. Идеяңар абдан жакшы экен, мага жакты. Сүйлөшсөк болобу? Сүйлөшсөк болот. Эртең убактыбызды такташып, офистен жолобуз. Бегимай. Бегимай, кел сүйлөшөлүчү. Бегимай. Бегимай. Эми капаланбачы суранам. Түшүнүп турам, сен мага таарынып атасың. 7 жыл ичинде көп нерселер өзгөрүлүп кетти. Бирок мен үчүн эч нерсе өзгөрүлгөн жок. Бардыгы эле өз ордунда. Кечегидей. Кечегидей? Сен кантип айтып атасың? 7 жыл кечегидей деп. Бул эмне деген логика? Мага ошол ар бир күн өтө маанилүү, эгер түшүнсөң. Сен 7 жыл үнсөзсүз жок болгонсуң.
Эми келип алып мага түшүндүрүн кандай акың бар? Алтын менен күмүштү тоодой кылып үйүп келсең да, мага эми кызыгы жок. Бегимай. Бегимай, түшүнсөң. Бегимай. Акырын. Эй, сен эмне кылып жүрөсүң буякта? Сага окшогон крутой адам, мага окшогон крутой эмес адамга мындай суроо берсе жарашпайт экен. Бирөөнүн үйүнө келип алып, кыйкырып, кошуналардын тынчын алган кандай тарбиясыздык? Кичип элдике крутой эмес деген адам. Мындай качып турасызбы жолдон? Бегимай менен сүйлөшө албайм. Мени менен сүйлөшөр. Ал эс алыш керек. Билесиң го? Боюнда бар аял жакшы эс алыш керек. Кандайча боюнда бар? Ким айтты аны сага? Врач айтты. Эй! Сөзгө түшүнбөйт. Сен эмне деп ойлотасың? А, тигини сөзгө түшүнбөйт адам. Экөөбүз азыр сонун сүйлөшүп отурбадык беле. Жүр уланталы ошону. Мен тигини... Мен жалгыз калтыр бүгүнчү эс алайынчы. Бегимай, сен жанагы сөздөргө көңүл бурба. Мен аны кетириш үчүн эле айтып койдум сага жардам болсун депчи. Ачып берейинби же өзүң чыгып кетесиңби? Бегимай, ал сенин жашооңо таасирин тийгизбеш керек, уксаң? Аны бир желдей эле ойлоп кой. Чыгып кетти, болду, жок. Уксаң мени? Бир жакшы сүйлөшүп отурдук, Бегимай, уксаң? Ал желме болгон окшоп келбегенде жакшы эле сүйлөшүп аттык го. Бегимай, уксаң? Бар. Уксаң, Бегимай. Мен сага, жөнөп коргойюн. Сен дагы эле кете элексиңби? Аба ырайы сонун го. Таза абага дем алган чыктым. Сен озун бар деп эле сүйлөй бересиңби? Кичине мындай сүйлөгөндө эки жакты байкап сүйлөсөң, уялбай дагы боюнда бар деп коет. Биринчи экөөңөрдүн таанышканыңарга канча болду? Мен билем сен аны көптөн бери тааныйсың. Бирок ошондо да киргизбей койбодубу сени? Киргизбесе киргизбей эле койгондур. Бирок мени келет деп ушунча жылдан бери үйдүн ачкычын эшикке коюп койгонун билесиңби? Ачкычты коюп койсо ачып кирбейсиңби? Кир ачып. Атың ким эле? Ильяз беле? Мен сага айтып коеюн. Биз кече мойдучу. Сен баары бир түшүнбөйсүң. Формат мне нужен, да? Шундай эркек менен сүйлөшөсүңбү? Уят деген болуш керек да кичине. Эч кандай адамдык сапаты жок. Бегимай, сага эмне болгон? Мен сени түшүнө албай жатам. Сен эмнени түшүнө албай атасың? Мен маанайым жакшы. Мага чын жүрөгүнөн артыман чуркаган жигиттер жагат. Мен өзүм макулмун ага. Мен да сенин аркаңдан чуркайын эми. Макулсуң ба ага деле? Сен чындап эле менин артыман кайра чуркайын дейсиңби? Жакшылап ойлондуңбу? Экономикалык жактан эсептеп көрдүңбү? Актайт бекен. Эксперттердин заключениясы кандай? Канча пайда түшөт экен? Анан да аркама чуркагандан кийин анан үйлөнөсүңбү же кайра жок болуп кетесиңби дегендей. Бегимай. Нурда биздин эч нерсебиз жок эле. Биз буйруса келечекте баарына жетебиз деп кыялданчубуз.
Ошондо биздин максатыбыз, ой кыялыбыз. Сен мунун барын билесиң го. Азыр Кудайга шүгүр, бары бар. Бирок сен ошол кездеги максатың, кыялдарың дагы деле барбы? Менин ар бир кыялым, максатым ар дайым жүрөгүмдө. Бирок алардын азыр баасы көтөрүлүп кетиптир, эгер билсең. Ушул жерден кичине ашка чыгып кеттиң окшойт. Бардык нерсе кымбаттап атат, анан эмнеге менин ой кыялым баасы өспөш керек? Бегимай, бир суроо берейинби сага? Сен мурда мени сүйдүң беле? Акыры сурадың э? Сен андай эмессиң. Сен өзгөрүп кетиптирсиң. Мурда мындай эмес эле. Ооба, мен мурда мындай эмес эле. Мурда менин бетимде бир иш жок эле. Эми бир иш бар. Мурда сенин эч нерсең жок эле. Эми сен байсың. Сенде бар жок бар. Байкап атасыңбы бардык нерсе өзгөрүп атканын? Анан неге мен? Неге мен өзгөрбөшүм керек? Ушунча жыл сен жок болдуң. Эми болсо келип алып мени сүйдүң беле дейсиң. Уялбай дагы менден мурдакыдай болушумду талап кыласың. Сенин кандай акың бар магандай дешке? Туура айтасың. Мен кымындай дактым жок. Бирок мен билем, Бегимай. Менин сага болгон сезимим өзүмдүн ордунда. Ошол бойдон экенине ишенем. Эч өзгөргөн жок. Эгер ошончолук эле билгиң келип атса, мен ошол жылдары сени бактылуу кылайын деп, эч нерседен кем болбосун деп, баш көтөрбөй иштеп жүрдүм. Мунун мага эч тиешеси жок. Сен андан көрө ошол мага болгон, мага жоготкон ишенимиңдин канча турарын билесиңби? Мага сенин акчаңдын кереги жок. Жашоодо ар бир нерсе жөн жок башталбайт да жөн жок бүтпөйт. Сүйүүдө да ушундай. Сен менин сага болгон тунук таза сүйүүмдү өзүң жок кылдың. Өзүң күнөөлүүсүң баарына. Уруксат берем, Асамат ага истиги өтөчөт. Сүйлөшүп алалычы. Бегимай сенсиңби? Жооч жердин го жүрөгүн түшүп калды. Бакыт. Сен кантип кирдиң? Тигил мурунку жигитиң айткан, эшиктин үстүндө ачкыч бар деп, ошону алып ачып кирдим. Ачкыч кана? Үйдүн ачкычын сыртка калтырса болбойт да. Ачкычты кире бериштеги тартмага салып койдум. Мен сенин бүгүн жумушка барган жок болсо, келип тамак жасап берейин дегем. Такылдатсам ачкан жоксуң. Анан дагы ооруп калдыбы деп кирип келдим.
Begimay, taj attım bu. Taj atsam da hazır sağa bir nerseni aytışım kerek. Makul. Bir minüt kana vaktim var. Makul. Begimay, sen internetten tanışkanlardı düşünüyorsun mu? Sen oşolorga işenesin mi? Jeyimni, arkandan çurkap koygon içinde sen oşonu menen çok oloyunda otasın mı? Ben bilem anda erkeklerdi. Azır özdörünçe ele maç olu ışık. Giyin sağ okşoğun bardık jağınan jetişken. Akçalı kızlardı tap. Kalgan jaşoların sağ okşoğun doruğa jüktöp koyup. Özdörü jırgap jürü verişek. Sen özüm deli akıllısın mı? Kişinin arjak bir jağını kırasan Begimay. Makul. Sağa baydın gereği jok değil. Birok jok degen de finans jaktan kişinin jetişken tapsan bolot ko. Anıngın jaş senden de olu ken. Kişinin bunda jaşırağın tağı olbaysın mı? Bunda hareket deneyin. İyilik jaratayın. İşteyin. Amnesi menin jağat Begimay sağa al. Ben sağa bir neresi ayıtıp koyayın. Anıngın gelecegi jok. İlyas. Мен өзім саға айттым ғой, мен барына өзім мақұлмын деп. Аның ақшасы бар бұл, жоқ бұл мені қызықтырмайды. Аның ақшасы жоқ болса, мен өз ақша табам. Ілияс, маған көп ақшаның керегі жоқ. Маған ішенімді, менің жанымда әрдайым мені қолдап тұрған еркек керек. Сен білесің бе, еркек деген кім? Жаңыла душтан чыктым. Силердин сүйлөшкөнүңөрдү кокустан угуп калдым. Мен сага айтайын дегеним, эгер сен Бегимай чынында эле жакшы көрсөң, анда эркекче сүйүүңдү билдир да. Бирөөнү жамандап эмне кыласың? Сен каяктан билесиң мени келишип жөнүндө ойлобогон, максаты жок, бирөөнүн эсебинен жашаган начар адам экенин? Мен Бегимайды жөн эле акчасы үчүн кызыгып жүргөнүн сен каяктан билесиң? Же сен көзүң ачык? Текшерттиң. Эч нерсени билбей туруп, мынтип айтканың эркекчиликке жатпай калды. Түшүнүп атасыңбы? Сен билесиңби, менин артымдан жамандагандар менчи? Эй! Эмне кылып атасың? Моу, тупой. Түшүнбөйткөнүн түшүндүрүп коеюн деп атам. Сен эмне чечин алгансың? Ысып кеттим. Ысык болуп кетти го. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Бегимай Исакованы чакырып коюптарбы? Бегимай дейсизби? Бегимай дейсизби? Ооба. Свиданияга келдиңизби? Мм. Бегимай чогулушта. Ошогондо айтып коем. Ал Лейланы жакшы көрөт. Макулду мен кеттим. А мага роза жагат. Кызык. Кечирисиз, бардыңыздар ушул жерде иштейсиздерби? Ооба, эмне болду? Эч нерсе деле болгон жок, просто Кыргызстанда бүт сулуу кыздар бир жерге чогулуп алысыздар да. Рахмат.
Любовь — это потерять свое сердце. Да. Сен не келдин? Сен жөнөткөн варианттарды көрүп чыктым. Мага жаккан жок бирөөсү дагы. Калам. Көрөлү үчүн. Элден өзүгө чогулуп реклама жасап бер дедим. Жасап бердим. Реклама өзүнө азаттыкты камтыш керек дедим. Камтыды. Анан кийин рекламага сүйүү менен романтика жетпейт дедим. Эми болсо аруулук, тазалык, жаштык керек дейт. Сен өзүм эмне каалайсың? Мен сени түшүнө албайм. Мен дизайндык кесипти бул үчүн тандаган эмесмин. Сага окшогон акчага көпкөн эмелердин каалоосун аткаруу үчүн окуган эмесмин. Мынтип айтканың бир аз туура эмесирээк болуп калат экен. Сен өзүңдүн ишиңди мыкты билген адам катары мынтип сүйлөсөң такыр болуп кеткен. Ильяс, мен колумдан келген нерсени, анан сен суранган нерсени баарын аткарып келатам. Эгерде мага силер жазап берип аткандай реклама керек болсо, анда мен биринчи жолуккан рекламный агентство менен иштеше берет болчумун. Мен силерге басып да келбейт болчумун. Силер ошону түшүнүп атасыңарбы? Сен анда түшүндүрүп айтчы. Сага өзүм эмне керек? Менин сыздап, ыйлап, кыйналганымды көргүң келип атабы? Же кечирип кой. Мен адаштым. Мен сен каалагыңды жасап берем деген сөздөрдү уккуң келип атабы? Ильяс, мен сага дагы бир жолу айтып коеюн. Жумуш аркылуу мага буйрук кылам десең, адашасың. Эгер жакпаса, жетекчиме бар. Көп болсо жумуштан кетирет. Бирок мен сен каалагыңды жасабайм. Мага болгону сенин мурдагы максатың, ой кыялдарың эле керек. Түшүнүп атасыңбы? Мен сенден башка эч нерсени сураган жокмун го. А эгерде сен ошолордун баарына чекит коюп койсоң, баран да жанагы окшогон эркектерге турмушка чыгып айткандарын кылып жүрө бер. А кааласам чыгып алам, анын эмнеси бар экен? Керек болсо азыр эшикти ким биринчи ачса, мен ошого да тийип кетем. Саламатсыздарбы? Салам алейкум. Танышып ал. Бүткүл дүйнө жүзүнө таанымал кинорежиссер Эмил. Эмил. Маке, фактураңыз аябай сонун экен. Мен жакында бир фильм тартам, боевик. Сонун, маке. Главный роль, маке. Отказ маке жок, маке. Мен мынтип кийинип жүргөнүм менен талантым ичинде ашып ташыбыт. Буйруса көрөсүз. Атактуу режиссер болом. Токтоп турсаңыз. Мен де кезинде Джеймс Кэмерон деле ушинтип жүргөн. Режиссер, сен жеке жашооңдо главный актриса мен эмес. Башка жактан изде. Ийгилик. Бакыт? Эмне болду? Кеттикпи? Кечигип атабыз. Азыр эле жакшы болчу, жүрбөй калды. Азыр карай коеюнчу. Мен машина менен барып келсең болот. Бул эмнени түшүндүрөт? Жумуш жөнүндө. Бул жакта эч кандай жеке жашоонун тейсеси жок, Бегимай. Азыр барбасам жолугушууга кеч каласың. Бул жолугушуу биздин компания үчүн да маанилүү экенин билесиң да. Эми оңолгондо жеткирип коесуң да? Макул. Сен чыгармачылыкты жакшы билесиң, туурабы? Эмне кылып жүрөсүң? Мен жашоомдогу киного башка актриса издеп жүрөм. А бул сиз жактырып жүргөн Розагүл.
Sizge. Ben de aktrisa dayanırım. Ana. Bunda etiransızsa. Geçiriz. Bol bol alatkınız. Geçiriz. Bakıt. Sen... Şimdiden öyle Begim Ay'a jetem de üşenirsin mi? Üşenmeyim. Birok hareket kılıp görüyorum. Sen anı jakşı bilesin de. Aytsan, kancalık ben geldim ya. Üçürüm var. Jakşısını aytayım mı, jamanından aytayım mı? Elbette jakşısını. Jakşısını ayta turgan bolsom, azır sen Begim Ay'a kılıkkan patkotuna ötüp. Jamanın aytıp görç. Sen anı jakşı görüyorsun mu? Ova. Kança payız jakşı görüyorsun? 100%. Ekongur çoğu bol olmaysa. Hem nege çoğu bol olmayız? Sebebi Begim Ay jaş, suluu. Bardık jağınan töp kelişken idealdu kızdı. Sen oşonda meni jakşı sapatları jok. Ana tatlıkta ömes de otasın be. Bakıt. Kanday etsin. Mayda çüyde iştirmenin cürgün adam. Çoğurak merselik olsun bayla koysa o deyim be. Akçası oralar emniye kılsa da caraşa verip mağuk şoğundar özünde olduğunu bilip çöş gerekti otasın be. Sen hanım ne kılıp baktılı olayla otasın be. Sen ne deyin de otasın? Tağırak ayt. Tağırak aytkan da al güye özdep çürüt. Özün gelek işine gözünü çoğurak açıp karasan. Мен барын көрүп билип турам. Мен да аял издеп атам эгер билгин келсе. Сен аял издебейли. Бегимбайдын жаштыгына, сулуулугуна, акчасына кызыгып жүрөсүң. Сен эмне? Мен сасык көлдүн бакасы да акылдын өтүн жегиси келип тартып атасың да? Макул анда мен дагы кымбат баалуу кийим кийип, кымбат баалуу машина айдайын. Ошондо идеалдуу болуп каламбы? You hit the nail on the knee. Anyway, ever since I won a Forbes Corporation. Of course. I'm also glad that we work well. I'll send you the final version tomorrow. All right. Okay. See you. See you. Bye bye. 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 See you. See you. Thank Goodbye. You very much. Goodbye. Барганда салма. Тос кол болгон жокмунбу? Бегим Ай, кандайсың? Бул ким? Биз чогуу иштейбиз. Сен кимсиң? Жүржан, кетели. Арген, токто. Сезим боюнда баласы менен үйдө отурат. Сен болсо каякта көчөдө калгандар менен жүрөсүң. Уялбайсыңбы? Боюнда болсам экен. Аял унчукпагандан кийин сен унчукпай эле койбойсуңбу? Сен эмнеде отасың? Озоң карап сүйлө. Жүрчү жан кетели муну укпай. Эгер билсең, мунун аялы бар. Аялын боюнда бар. Эртеден кечке чейин сүйүктүүсүн күтүп отурат. Сен ошону түшүнөсүңбү? Мени эч нерсе кызыктырбайт. Кандай же кызыктырбайт? Кандай бети жок? Бас, токтойчу сен кимсиң эй? Сиз чыгып калыңыздар. Бул жакта силерден башка клиенттер отурушат. Чыгып кетиңиз. Бас. Машина кандай экен? Bentley. Жакшы машина. Кимден аренда калдың? Азыркы учурда кимдин бай досу жок дейсиң? Кел отур. Бегим Ай сени жеткизип кой деген.
Kalagan sumandayç men sana tölöp berem. Begimayga joluk bele koyç. Sen Begimaydın bası kança turatta oylaysın? Sen düşünmeyim de. Al kız özü cap-caş bolsa, suluğu bolsa, her günden neyini kalaydı al? Her gün üyübülesi var, ayal çakında türüydü. Oşun barın bilip durup, emine maksat da cüret deyim de. Adil yaç. Al deli, ayal var erkekler miyen cürbeyim? Eyim Adil akça üçün cüret. Her gün nemnesi var? Sezim yok acıraşıp etse, üyü sezim ne kalan? Şey an natin misal turunda. Oşondo ayaldar erkekke bir nerseli bolup aluu üçün эле жабышабы? Ал кыз жаш, ал сага окшоп терең ойлонбойт. Ал жөн эле жакшы көрөт. Ал жашоонун оор жеңилин ага кызыгы жок. Мейли ал жаш экен, мейли ал ойлонбойт экен. Силерчи? Эркектер дейг ойлоноо? Силер бари үйлөнбөйсүңөр аларга. Анан жеңил ойлуулугун, жаштыгын колдоносуңар. Неге? Сен калуу деген эмне экенин билесиңби? Адамдар өздөрү каалабаган нерсеге аларды эч ким мажбур кыла албайт. Анан эгер аялдар сен айткандай бар эле жакшы болсо, анда ойнош, экинчи аял, токол деген сөздөр пайда болмок эмес да. Бар эле эркектерди күнөлөйт. Эркектер андай, эркектер мындай деп. Бирок аялдардын арасында да туура эмес жүргөндөр болот да. Билбейм. Мисалы мен сүйүүнү биринчи орунга коем. Ал сен. Элдин баары сенде эмес. Привет. Кандайсың? Бүгүн баланы көрдүңбү? Көрүнүп турсун ким экенин билбейм. Ким экен? Ой, көрсөң сага сюрприз болот. Давай. Бегимай, тегишине карасаң. Иман жөнлө койчу, ал сүйлөшкөн кызы менен келип турган. А эмне болуптур? Мүмкүн экөө бири-бирине туура келбей, урушуп кетишер. Же башка проблемалар менен экөө эки жолго түшөр. Муну мен бизнеске окшоштурам. Эгер клиент башка бирөө менен сүйлөшүп турса, анда барып клиентти тартып алыш керек го. Мен муну конкуренция деп коем. Бүгүн сенин бизнес партнеруң, а эртең башка бирөө менен. Туурабы, красавчик? Экөөңкү тең туура, экөөң сүйлөшүп тургула, мен азыр келем. Аделя, сен баягы атаң эмне болду? Сүйлөшүп атабыз. Клиент ыраазы элеби? Клиент өтө ыраазы. Күндө үйлөнө албайбы деп сунуш киргизет. А мен болсо дагы эле ойлонуп атам. Сен ойлонгонду билесиң да эле. Тиги экөөнү элдин баары билип бүттү, а сен эле калдың билбеген. Режиссербу? Ооба, Эмиль. Бара. Кыштайм. Рахмат. Бирок чын эле Эмильби? Ооба. Ал мага силердин мамилеңер жөнүндө айтты. Мен сага капа эмесмин, сен да мага капа болбой. Кастан айтпачы. Эң негизгиси Эмиль ишенчтүү эле. Жашы да сенден бир топ кичүү экен. Бегимай, эмне деп айткың келип атканын мен түшүнүп турам. Сенин жашыңда мен дагы ошондой деп ойлочумун. Эркектердин баардыгы алдап кетет деп. Бирок жыл өткөн сайын жалгыздыктан коркуп баштайт экенсиң. 40 жашка чыкканга чейин
bir kız bir uu töre olayın. Kanday olsa dağı üblüğün bar, bala çakan bar degende. Sen jaka çakırıp alınız. Al, Begimay, bizge bakıt kalıp olsun. Klara, Emil, bakıtlı oğla. Anan Emil, Klara'nın kapalı boğduğun bu? Ağzağına neyse kız alıp dedi. Biz tübü ölükü bakıtlı oğla sıkayacağım. Sen oyunca men kanday adamın? Sen tört tarafı töp gelişkensin. Men dağı jaman emesmin. Karay köz kanday sonun para olabız. Anda nege sende tört tarafı töp gelişken erkekten turmuşu bozulup ajırashıp ketken? Мен азыр келем. Бакыт. Бакыт. Мен сенен сурадым. Мен ушундай адаммын. Эгер туура көрсөң, экөөбүз мамилебизди улантып берели. Эгер туура көрбөсөң, анда токтото эле коелучу. Эгер билсең, мен түбөлүккө менен чогу болчу жар издеп атам. Ойноп жүргөн жокмун. Экөөбүз чогу бирге болсок, бири-бирибизди жакшылап билип түшүнүшүбүз керек. Мен сенден көптү сурап атам. Кечирип кой. Негизи жашыра турган деле сыр эмес. Мен ажырашканыма көп болду. Башында бизнесим жакшы болчу. Биз ал экөөбүз бири-бирибизди абдан жакшы көрчүбүз. Баары ойдогудай болчу. Анан бир кезде эле бизнесим начарлай баштады. Канча аракет кылсам да артка кетип туруп алды. Ал кезде анын боюнда болчу. Анан ал ажырашам деп чыр чыгарып баштады. Мен ага акча аракет кылса табылат. Экөөбүз түбөлүккө бирге болобуз деп канча ниет кылдык. Жакында балалуу болобуз. Бир аз сабыр кылып тур. Десем көгөрүп түшүнбөй койду. Ажырасам деп өзүнүн оюнан кайтпайт. Анан ага айтпай абарт жасап салыптыр. Мен билбеймин деп айтышты. Мүмкүн эркектерди түшүнбөй чыгармын. Бирок аз да болсо аялдар жакшы түшүнөм. Бир аял сага макулдугун берип турмушка чыкса, боюнда болсо, анан ал баланы кайра
aldırıp taştasa demek ansağa işenimi kalbay kalgandığını düşündürüm. Sen jakşı esal, birerse olsa çalıp koyasın. Эми мен тамакты саганды унутуп калыптырмын. Жамбе. Ооба. Бегмай. Жана боюнча сезим унчук пайда койчу. Мен өз катам түшүндүм. Жигитке сөз берем, болду, башка айта албайт. Ар ким? Мен силердин үйлөрүңөрдүн бузулушун каалабайм. Берген жигиттик сөзүндө тур, экинчи кайталанбасын. Рахмат. Сезим. Ар ким бизди киного алып барам дейт. Киного элеби? Болду, сөз алып барам. Күн ичиндеги маанилүү жаңылыктар менен студияда Канай Нарколов, саламатсыздарбы? Аз убакыт ичинде ийгиликке жеткен Еврострой курулуш компаниясынын инвестору Европада болуп жаткан кризиске байланыштуу инвестиция кылуудан баш тартып жатканы маалым болду. Бул тууралуу атайын кабарчыбыз маалымат даярдап жатат. Европадан келген инвестор өлкөбүзгө Еврострой инвест курулуш компаниясын куруп, аз убакыт күн ичинде жергиликтүү Яспайке, жаңылыктарды көрдүңүзбү? Бул жагы жаман болуп жатат. Үйгө алдын ала төлөм жасагандар акчанын кайрып берүүнү талап кылып жатышат. Бул газетаны карасаңыз. 7% это мы выигрыш. Да, Адарович. Бул эмне кылганыңыз? Мен сизди бул үчүн сотко берем. Эрик Кадырович, мен сиз менен жакшы ниетте иштешейин деп келгем. Кичине, өзүңөр кармап сүйлөгүлө. Силер эки жумадан бери келишимде көргөзүлгөн акчаны төлөбөй атасыңар. Келишимди биз эмес, силер бузуп атасыңар. Силерден үй алабыз деген клиенттер акчадан кол жууп калсынбы? Бир аз чыдап туруңузчу, Сураныч. Мен акча таап баарын ордуна коем. Бирок сиз могу маалымат жалган экенин элге айтып турушуңуз керек. Болбосо менин ишим кыйын болуп калат, билесиз. Sen özüne işenesin mi? İşeneyim albette, barajak şu olur. Ha men işenmeyim. İnvestorlar akçasını toktatıp koyduk ha. Balkin, giyin çeyrek işte şehir biz. Men uksanız Erik Kadırıç. Erik Kadırıç. Erik Kadırıç. Эрик Кадырович, мүмкүн бир аз күтө турабыз? Бегимай, мен кол алдымдагыларды жана элдин баарын кур сөз менен алдай албайм. Мен сага уруксаат берем, кааласаң жардамыңды бере бер. А биз келишимди токтотобуз. Биз менен иштешкен организациялардын разрешенияларын мына таанышып көрүңүз. Кел Бегимай, кечиресиз. Эмне болуп атат? Эсептеп атышат. Азыр проекттин баасын чыгарып, анын өздөрүнүн баасын айтышат. Проектти сатсаң элдин акчасын кайтарган жетеби? Билбейм, аны Кудай билет. Ильяс, башка айла жокпу? Бул жакшы проект. Бир аз чыдасаң болот го. Бегимай, элдин ишенчинен бир жолу чыккандан кийин кайра кириш кыйын болуп калат. Ошондуктан проектти сатып туруп,
Karızdan kutluş gerek. Sen klientlerin de öyle odasın. Özün de öyle gördün mü? Proyektin bazı beni mazartın bazısını çalıştırıp durup, ben özüme partner izlep kurum. Eğer yok olsa, aile yok satam da. Anan, ne kılasın? Anan ne olma ilim? Barın gayrı başından başlayayım da. Дагы 7 жыл. Нургаз байке саламатсызбы? Ооба мен. Сизге чалаткан себеби бир жакшы проектке өнүктөш издаттык эле. Неме сизге чал деп байгын айттыңыз эле го, ошого биринчи сизге чалаткам. Макул. Макул сөз чалам. Чоң рахмат. Офиске эле баралычы. Дагы иштейсиң. Дагы бир аракет кылып көрөмчү, жакшылап эсептеп, мүмкүн бирөөн таап калабыз. Макул. Бака Эркинбекович, түшүнсөңүз, бул жакшы проект. Алла заманчы. Бул бизим ай. Ооба. Биз эми бир проект менен иштейбиз да. Алла саламатсызбы. Биз бир бизнес проект боюнча тынчын калабыз. Үмүттөшүбүз. Алла саламатсызбы. Бул эсөө реклама окуй. Ооба, бир маани. Бизде бир сонун бизнес проект бар. Ошого үмүттөшүбүз. Рахмат. Aha makul. Azamat Abdullayevich, salamatsızbı. Ola bul men ile. Эляс. Не болду, кандай болду? Бар эле баны көтөрө албай атат. Жанагыл сен айткан Эрбал фирманын жетекчиси мен менен жолуккусу жок. Анын жардамчысы айтат, өнөктөштүк жөнүндө сүйлөшпөйбүз деп. Билбейм алардын ою фирманы сатып алабыз дейт. Мүмкүн бир аз күтө турабыз. Бир жолу табылып калар. Макул. Жаңылык болсо чалып кой. Сен да жаңылык болсо айтып тур. Иштебечи. Адам өз убагында эс алыш керек. Тамак да муздап калды. Аппетитим болбой атат. Ушул проект сага ушунчалык керекпи? Сен дагы эмнелерди ойлоп атасың? Ичиң ушунча да тар болобу? Жүр тамактан ал. Thank you.
Ойлонгондом не, ойлонгондом не? Мен сизге жакшы проектти сунуштап атам. Мунун келечеги жаркын чүнөт. Берчи кийинкис. Кечиресиз, бул акыркы солчу. Не, жокпу башка? Жок. Бизде башка жол жок. Проектибизди сатабыз. Документтерди даярдай бер. Оо, бакыт. Каяктасың? Экөөбүз жолуксак болобу? Илияс проектти сатайын деп аттыр. Манай жок экен. Анан Европага кайра кетет окшойт. Ошого барып жанында бир аз чогулайын дейм. Чогулайын дейсиңби? Ушундай учурда чогуу болгон коркунучтуу эмеспи? Бакыт, дагы эмнелерди ойлоп атасың? Чынында ушундай бир кичинекей эле жүрөгүң бар да сенин. Биз Илияс экөөбүз бул проектти чогуу максат кылганбыз. Анан ушундай учурда дос катары жанында чогулбосоң туура эмес болуп калат. Түшүнөм. Бирок биз экөөбүз биринчи жолуксак болобу? Мен сага айта турган сөздөрүм бар эле. Эртең командировкага кетип атам. Ошого бүгүн жолуксакпы деген. Эми айырмасы эмне? Ага жолугандан сага жолукканда. Айырмасы өтө чоң. Сураныч, түшүнүп турчу. Мен ага макул деп койгом. Макул. Анда сен сөз бер. Мен кайсыл жакта болсом да сөзсүз келесиң. Сүйлөштүк. Жолугушканча. Макул, көрүшкөнчө. Алло? Алло, саламатсызбы Бегимай? Саламатсызбы? Биз сизге Эрбал компаниясынан чалып жатабыз. Бизге айтылган сунуштар боюнча жамаат менен ойлонуп көрдүк. Мүмкүнчүлүгүңүз болсо, бүгүн келип берсеңиз абдан жакшы болот эле. Башкы директорубуз ошол проект боюнча бетме-бет олтуруп сүйлөшөлү, кененирээк маалымат алалы деп чакырып жатат. Биз сизди күтөбүз. Ага. Алло. Илияс, кандайсың? Анча эмес. Илияс, өзүңдү кылгалчы. Менде сонун жаңылык бар. Жанагы айтып аткан Эрбал компаниясынын адамдары чалды. Жолугуп сүйлөшөлү дейт. Мен сага айттым эле го, аракет кылалы, үмүттөнбөйлү деп. Офис жака келесиңби, ошого барып келели? Өзүң жалгыз эле барып келе бересиңби? Анан жаңылык болсо мага айтып койсуң. Макул. Сизди күтүп атат. Рахмат. Бегимай, кел. Күтпөдүң беле? Түшүнбөдүм. Эрбал компаниясынын директору. Мен. Мен сенден түшүндүрүп беришиңди талап кылам. Аябай толкунданып турам. Мен сага мурдагы жашоомду айтып бергем. Сен анын баарын билесиң. Байлыгымды жашырганымдын себеби чыныгы сүйүүмдү тапкым келген. Эгер өзүн көрүп билип тургандай абалым менен издесем, анда адамдардын чыныгы жүзүн көрүп, алардын жүрөгүнө кирүү кыйын болот эле. Бакыт, азыр мен сенин чыныгы жүзүңдү көрүп отурам.
Себеси мен ушул акча чейин алдап келдим. Мен сага шашылыш жолугушалы дегенимдин себеби ушул болчу. Мен баарын түшүндүрүп берейин дегем. Сен акчаң көп болсо эле каалаганымды кылсам боло берет деп ойлоп атасыңбы? Эгерде Элиаздын проектисин сатып албаганыңда мен бул жакка келбейт да болчумун. Ооба, сен ага жардам бердиң. Элиаздын атынан дагы өзүмдүн атыман да сага чоң рахмат айтам. Бирок сен арзыбаган акчага келечеги чоң проект сатып алдың. Азыр кризис. Ушундай учурда, ушундай суммадагы акчаны сарптоо бул өтө чоң тобокелчилик. Анда эмнеге тобокелчилик кылып атасың? Мунун баары сен үчүн. Муну сенин үйүңдөн алгам. Сурабай алганым үчүн кечирим сурайм. Элияз кеткен боюнча 7 жылга жок болуп кетти. Кайра көп акчалуу болуп келди дагы, мен жүрөгүмдү байлыгы менен багындырып алам деп катуу жаңылышты. Эгерде сен да ошондой ойлосоң, сен да жаңылышасың. Бегимай, анда эмне кыл дейсиң? Кандай кылсам туура болот? Бакыт, сен байсың. Каалаганыңды кыласың. Бирок бул кылганың мага өтпөйт. Чай ичесиңби? Жок. Эмне жаңылык болот? Тиги Эрбал компаниясынын директору Бакыт. Сенин бакытың. А сен кайдан келдиң? Ал менин офисиме келген. Негизи мен сага жолуккум келген эмес. Көргүм да келген эмес. Офис мага жакты. Бул эми меники да. Сүйлөшүп алып же. Мынтип жолукканыбыз өзүмө да жаккан жок. Бакыт, эмне үчүн сен? Менби, башкасыбы, айырмасы жок. Бул жерде Бегимайдын да тиешеси жок. Бул бизнес, Элияз. Эми кандай кыласың? Эртең менен компанияны өткөзүп берем. Сен жакшылап ойлонуп көрдүңбү? Акыркы чечимиңби бул? Менде мындан башка жол жок, Бегимай. Эртең менен конференциялга сен дагы кел. Ошол жактан көрүшөбүз.
бизнесмен болгондон кийин колдо бар байлыкты туура колдонуп, аны туура жака жумшоо керек. Биздин фирманын негизги багыттарынын бири да баарын туура колдонуп, анан алдына чоң максат койгон адамдарды колдоо болуп саналат. Азыр негизги жаңылыкты айтып кетейин. Биз Ильяз мырзанын фирмасын сатып алуу оюбуздан баш тарттык. Биз Ильяз мырза менен өнөктөш болуп иштейбиз деп чечтик. Бүтүлбөгөн жерден болуп кетти окшойт. Не дерин да билбей калдым. Абдан толкунанып атам. Биздин жаркын келечегибиз үчүн Евростро Инвест алга. Мен сиздердин астыңыздарга Ошуректин проектинин негизги негиздөөчүлөрүнүн бири Бегимайды чакырып койсом. Себеби мындай жакшы көзүрмөм сен жок болбойт. Бегимай. Токтосоң. Sen keçe meni toora emes düşünüp kaldın. Men senin aldığında hiç kaçan rol oynagan emes men. Men bul menmin. Akçam bar bı, jok bı, men ushul boydan kalam. Eger sen meni aldat dep oylosoң, anda menin senin aldığında getirgen katachılığım bul baylığımdı bekitkenim gana. Birok senchi. Sen dagı maga jüreğimdi açpay jüresoң go. Eger azır катачылык кетирсек, анда бул катачылыгыбыз үчүн өмүр бою өкүнүп жашайбыз. Мен аны каалабайм. Бакыт. Бүтүлгөн жерден аябай чоң жаңылык кылдың да. Туура айтасың. Бизнесте бири-бирибизге жардам болганыбыз абдан жакшы. Бирок сүйүүдө ким жеңип, ким жеңилелиги дагы деле билинерлик бакыт. Ильяз, биз бул жөнүндө дагы сүйлөшөбүз. Эгмай. Эгмай. Үч айлык сыноо мөөнөтү да аяктап калды. Бир оюн билдирип койсом. Бакыт, сен момою байкуш болуп жүргөнүн мен тажадым. Анан да бай бизнесмен экенинди билгенден кийин мындай ой келди да. Сен бай катарды артымдан чуркап көрбөйсүңбү? Анан көрөйүн байлар кандай чуркайт экенин. Ильяз, сыноо мөөнөтү аяктай элек экен. Мен жашагым келбей калды эмнегедир. Бакыт, мен айтпадымбы? Сүйүүдө ким жеңип ким жеңиле эле экени билине элек деп. Бегимай. Мен сага көрсөтөм ким жеңилип, ким жеңилбегенин. Ашыгам Бегимай, Бегимай, Бегимай. Асылым менин ай Бегимай, Бегимай. Раймалым болоюм сенин ай, сенин ай. Бегимай, Бегимай, Бегимай. Gözün menen kadala katile jaraladın sadaga kan ten gökürüküm bizdin ay
yolda. Bir men üçün caralla gerime. Sezim verip ahada. Sen benim terenimde. Cettin ayrı.